26 000 долларга Байгели дачадан ушул үй сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Байгелдиде жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Южный магистраль, Барпалков көчөнүн кесилишиндеги круговойдон өйдө карай келесиздер. Село Жалда жүрсөңүздөр, Село Жалдан өйдө карай бул жерде кайрма бере жүрсөңүздөр, Байгелди деген жазууну көрөсүздөр. Ошол жерде оң тарапка бурулсаңыздар, мына дүкөн жанындагы көчө менен киргенде сатылуучу объект жайгашкан. Анан мектеп, бала бакчасы, туугандар, бир аз жүрсөңүздөр, бул жагында жайгашкан. И могул жерден жүргөн автобус бар экен, туугандар. Андан ары, мынакей, туугандар, бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы. Участогунун аянты документ боюнча 500 соток, фактически 7 сотоктой бар экен. Түштүк чек ара бул жерден дарбаза, түндүк чек ара могу забор бүткөн жерге чейин болуп калат. Мынакей, бул жерге чейин, туугандар. Электр энергиясы, суусу бар, туугандар. Анан мынакей, бул жактан тоолор көрүнгөн шаардын өйдө тарабы, абасы таза, жакшы жерлердин бири. Жыл 12 ай эле жашашат жана моундай чоң үйлөр дагы, туугандар, мына азыр салынып аткан учур экен. Бул жактардан кошуналар дагы эмне маалыматы? Кызыл китеп бар документ боюнча. Андан ары коргосуна киребиз. Бул тарабы навес, бул жакта эки бөлмөдөн турган үйү, алдыңкы тарабында террасасы менен. И коргосунда, мынакей, туугандар, алма бактары дагы кенен ушундай бош жери, тегеринде моундай забор менен тосулган. Так, терраса. Анан азыр дачаларга дагы, туугандар, жаңылыктардан көрүп атсаңыздар керек, айыл статусу берилип аткан учуру. Так, бул эки бөлмөдөн турган үй. Мынакей, дагы эмне маалымат, туугандар? Бул жак, мынакей, түндүк чек ара ушу менен түз ары карай кетет. Мынакей, бул жагында бактары, алма, жаңгак жана башка. И бир аз жер жемиш кылып коебуз. Бул жерде мына бош жери, бул жагында болсо сарайы бар экен, мал кармасаңыздар. Так, сырткы ажатканасы. Анан могу калитка менен чыксаңыздар дагы, бул жагында кошумча жери. Жана айткандай, документ боюнча 500 соток, а фактически 7 сотоктой бар экен. Азыр ал жагын да көргөзөм. Мынакей, бул калитка менен чыгасыздар. Бул тарабында эле мына кошуна сыяктуу мал сарай кылып, нерсе кылып колдонсоңуздар деле болчудай көрүнөт. И бул жактан, мынакей, туугандар, тоолор, могу жерден суу өтөт экен, дарыя. Дагы эмне маалымат? Баасы болсо бул объекттин 26 000 доллар сурап атыптыр. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0558 04 09 96, 0558 04 09 96. Лайктан басыңыздар, Байгелдинен үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.